Жақсы көрсетіп, Салдана Руландаус, мені сүйіндірген ұшыл кітептері басылып шыққан екен. Чыңыз. Айтып өтсеңіз, қонақ таныстырып. Башқаны қойып, Манастайды дегенде ұшыл Манастың тұқым екеніңізге сүйініп, құтты студиямызға ұшыл тарих мәдениет жылы норматына, біздің мына өркендің 100 жылдығы норматына атайын бір жақсы іс-шараны бастаған Қырғыз кітеп палатасының директоры Қойшман Момынқұлов ағамыз келіп отырады. Қош келдіңіз. Жақсы бір жишаң болған екен. Бұл жақта мына Манас үш жыл дегенін атайын томдығы шығып, мен нұсқа менен жарық көріп дегенде бұйырса, дағы кітептік чебесте толықтайды деп сүйініп тұрамыз. Анан мақсаты оның ұшыл баштау жолы туралы айтып берсеңіз. Емнен неге таянып, идея кімдікі болды? Кітепхананың өзіңіз төрінде бір демілге менен шығып қалды бұл? Жоқ, бұл қайрадан басылып шығарылған Манас үчилтиги 1958-60 жылдары болот Юнус Алиевдин жетекчилиги менен иштетилип чыккан китептер эле. Эми бул китеп ошол убакта көрүнүктүү окумуштууларыбыз Кубанычбек Маликов, Ал Токонбаев, Түгөлбай Сыдыкбековдордун жетекчилиги менен Манас эпосунун эң үлгүлүү, эң салттуу, эң көркөмдүү, эң окуяга бай жакшы саптарын алып, бир топ манасчылардын вариантын алып туруп, бириктирип, кайра иштелип чыккан вариант болуп эсептелинет. Бул китеп керек экендиги көптөн бери көп окумуштуулар биздин бийликтегилерге да кайрылып сурап жүрүшкөн, ушул китепти кайра берели деп. Бүгүнкү күндө эми Манас китептери көп чыгып атпайбы эле? Ал жерде эми ар кандай адабий бузуулар болуп атат, саясий ар кандай кийлигишүүлөр болуп кетип атат. Ошондуктан бул китеп бүгүнкү күнү окурмандарга эң керектүү, эң маңыздуу, эң жакшы варианты деп кайрадан сунуштоого туура келди да. Эми варианттар тууралуу агайым, биз себеп деген Саякбайдын варианты боюнча Сагынбайдын деп ушундай көнүп калганбыз да, бул жакта топтом тууралуу. Бул жерде болсо Саякбайдын варианты да бар, Сагынбайдын варианты жана андан башка дагы бир топ ондогон манасчылардын Багыш Сазанов, Молдобаса Мусулманкулов деген көптөгөн манасчылардын, Тоголок Молдон варианттан алынган көптөгөн манасчылардын айтуусунун эң үлгүлүү варианттары, эң көркөмдүү сюжеттери ошолор алынган да. Анан эми бүгүнкү күнү Манас, Манас дейбиз, Манас дегенден кийин эми жаштарыбыз ошо туура жолун, туура вариантын окуп билсе деп деген үмүттө ушу мурунку эле иштелип чыккан чоң академиктерибиз, чоң илпосторубуз иштеп чыккан вариантты кайра сунуштап атабыз да. Окурман деп калбадыңызбы? Окурмандардын кээде баштары да элем калды, окурмандар эмес, менде кээде баштарым элем калды. Анткени чынында эле бул байма бай чыгып жатат да. Анан ал жерде бурмаланган дагы бар, анан ким чыгарып жаткан дагы бар, белгисиз да. Мисалы үчүн көзөмөлгө алсам мындай нерселер, сиздин оюңуз кандай? Көзөмөлгө алып, муну мындай электен өткөрүп деген чыгарууга болобу, болбойбу? Окурман муну кандай кабыл алат? Манасты биз башкача элестет, аны башкача элестеткендер бар. Айтор бир топ бир булактары бар да, ошол биздин жаңкы муундарыбызга бир эгерде жакшы келечек түспөрүн ойлосок, анда биз туура тарыптайт деп сүз керек да. Бурмалоонун алдын алуу тууралуу айтып берди. Бурмалоонун эми бизде биздин Кыргызстандын конституциясы цензура деген жок деп кабыл алынып калгандыгына байланыштуу бүгүн ким каалаган эле каалагандай китепти чыгарып басып каражат болсо өзү чыгарып өзү таратууга укугу бар экен. Ошондуктан бул биздин бир чети кемчилигибиз, улуттук мындай баалуулуктарыбызга да тийишип бурмалоолор жүрүп атат. Эми буга биз демократиялык жол менен жашайбыз, ошого баратабыз дегенден кийин бул ишке кийлигише албайт экенбиз. Бирок эми мен ишенем, биздин окурмандар өздөрү талдап эми анысын да карап көрүп, мунусун да карап көрүп эми өздөрү эргеп талдап туура жолду тандап туура китептерди окуйт деген менин ишеним бар. Баягы иликтөө менен өзүңүз айткандай жаштар билсе экен, Манастын ким экенин, Семетей Сейтектин ким экенин, анын баягы укум тукуму дегендей өзүбүздүн баягы түп тамыры жети таңды бил деген сыяктуу ушун бир кененирээк жайылтууда миң нуска болгондо ар бири төрттөн болгондо мына 4000 китеп чыгыптыр. 4000 китеп чыкты. Бул өтө аз. Эми бул китептер мамлекеттин каржылоосу жок, бул жеке ишкерлердин, спонсорлордун каржылоосу менен чыкты. Биз ушуга да сүйүнүп бүгүнкү күнү ушул китеп тартуулап атканыбызга да кубанып турабыз. Демилге көтөрүп сиздер айткандай китепкананын бир демилгеси келиңиздер ушундай кылалы деп бир кайрылуулар министрликке гана. Бул негизи бул китепти чыгарууда негизи
Илимдер академиясынын вице-президенти Абдылжан Акматалиевдин идеясын салымы менен чыкты. Илимдер академиясынын тил институту толугу менен катышып, бул редакциялык коллегияда ошолор катышып, кайра басып чыгарууга даярдап бергендер ушул Илимдер академиясы болду. Биз болсо басып чыгарганга өз салымыбызды коштук. Анан мен басылып чыккандан кийин текчелерге жетиш керек, окулуш керек, чаң басып турбаш керек, аймактарга жеткириш керек. Бул битет ошол 58-60 жылдары чыкканда бул тиражы 50,000 жуп болуп чыккан экен. Эми бүгүнкү күнү негизинен биз болгону 1000 нуска менен чыгарганыбыз бул өтө салыштырмалуу уяттуу иш болуп атат. 1000 нуска деген бул эми жана деңиздеги бир тамчы дегендей эле сыяктуу эле да, жалпы кыргыз элине жетиши кыйын, бирок ошондой болсо дагы ушул китептин 1000 нуска болсо дагы кайра басылып чыкканы бул жеңиш. Биз 3 жилдикти баягы калың чоң китептер менен көрүп көнүп калганбыз дагы, анан бир аз ошондо бул кыскартылган, баягы редакторланып мындай токо терезеде жазылган деп түшүнсөк болобу китепти? Кандай мисалы ошону эсеп кетсемет ээлери? Эми бул жерде биринчиден окуянын сюжеттери ирээти менен берилген. Экинчиден өтө көркөмдүү саптар менен берилген. Анан эң негизги окуялар алынып берилген да. Анан бул үчилтик менен кыскача айтканда жана Саякбайдын мисалы 500,000 саптан ашык китеби, анысы Сагынбайдын 9 томдук болуп чыккан китебин окуш өтө кыйын да. Эми ал китептер илимпоздор үчүн, Манас изилдөөчүлөр үчүн керек болсо, а бул китеп болсо жалпы окурмандар үчүн да, Манас кызыккан Мен Кыргыз деген ар бир жарандын Манас жөнүндө толук түшүнүк алышына ушул китептер. Жаштар азыр китепти мурдага караганда албетте окуп калды, кичине болсо дагычы. Жаман дебе беш керек, жаман десең жаман болот дейт да. Кичине эле мындай түрткү бериш керек да. Эгерде баланы тарбиялоодо, өстүрүүдө сен жамансың, баланчен түгүнчүнө баласына салышты, ал бала эч качан оңолбойт экен да. Анткени түп тамырына мисалы үчүн алманы деле өстүрүүдө ой бул чирип калат экен, бул кургап калат экен, бушпай калат экен десек, анда алмаз бушпайт да. Анын сиңарындай ушул биздин жаштарга бир чакыруу иретинде мынакей өзүңүз билгендей Алып акыныбыз Алыкул Осмонов жөнүндө бир кинотасма чыккан да. Ошондо кичине бир образына биздин жаштар билгенде а бул мындай болгон экен деп ушул балким бир демиле көтөрүп кинотасмага бир тартуу бир ойлор жокпу сиздерде? Анткени баардык азыр бош убактына барып кино көрөт, балким ошондон улам бир жайылтуунун башка жолдорун карап көрсө кандай болот деген сөздү айткыңыз келип атканго? Эми китеп жайылтуу боюнча биз өз аракетибизди жасап атабыз. Мына быйыл тарых жана маданият жылы дегенден пайдаланып ушул кыргыз китептерин Бишкек деле соода түйүнү болуп атпайбы, башка региондордо соода түйүнү жоктугуна байланыштуу биз белгилүү акын жазуучуларыбызды алып алып туруп азыр кыргыз өлкөнү баарын кыдырып келип атабыз. Эми апрель айларында токтоолдон баштаганбыз, Баткенинге чейин жетип бир 7 жерде жолугушууларды өткөрдүк. Китеп окубайт дегенден мен азыр алысмын. Китеп окушат, айрыкча жаштар, айрыкча түштүк эли ушунчалык китепке суусап калышкан экен. Бизди кайта кайта чакырып, планыбызда жок жерлерге дагы кайра кайра кезигүүлөргө барып, көп акын жазуучулар менен жолугушуп, акын жазуучулар менен түздөн түз сүйлөшүп, ошолордун автографтарын алып көп китептерди китеп соодасын жүргүзүп келдик да. Биз баягы китептин жетишпестигине мектептен баштап эле ошентип окудук да, эки окуучуга бир китеп деген сыяктуучу. Анан бул китепканаларда деле баягы каалоочулар, тыйыны бар кишилер деле китептин аздыгынан кээ бирде ала албай калган. Ушуларды бир сатып алгысы келген кишилер бир кайрылышып дагы кандай болот ушул маселе? Эми бүгүнкү күнү аз болсо дагы китеп соодасын жүргүзгөн жеке ишкерлер бар. Алар менен биз тыгыз байланыштабыз. Бүт басмалардын чыгарып аткан китептерин чогултуп аракет кылып бир эки жерге бир түйүндөрдү ачып койгонбуз, ошол жерге кайрылып. Коммерциялык негизде сиз айткандай чыгарууну каалаган бир ишкерлер боло турган болсо, сиздер менен китепкана менен байланышып, анда жайылтууга дагы бир көмөк көрсөтсөк буюрса, келечек алдыда турбайбы? Э эң сонун рахмат сизге, ишиңизге ийгилик. Буюрса бул жумуштун соңу эмес, акыркы соң эмес, туура айтасыз. Абдан жакшы ийгиликтерди баардагы келечекте деп ойлойбуз. Кинотасма тартсаңызга жакшы болот эле. Жарайт, эске алалы. Андан тышкары эми бизде мамлекеттик китеп палатасынын архивинде быйыл эмки жылы буюрса 80 жылдык тарыхыбыз
80 жашка толобуз, 80 жылдан берки Кыргызстанда чыккан китеп, кези журналдын бардыгы ар биринен бирден нускадан биздин архивде сакталуу. Ошол архивден биз көптөгөн материалдарды алып карап таанышып атабыз. Анан ошондой эле быйыл үркүндүн 100 жылдыгы деп атпайбы, ошо үркүндүн 100 жылдыгына карата 1937 жылы чыккан китеп бар экен. Кыргызстандагы 1916 жылдагы көтөрүлүш деп. Анан ошол ал китеп негизи фактылар менен гана, далилдер менен гана топтолуп түзүлүп жазылган экен. Ошол китептен дагы мына бүгүн кыскача үзүндүсүн ала келдим. Анткени биз чоң китепти көргөндө эле жүрөгү түшөт экен азыр адамдардын, качан окуп бүтөбүз, коркот экен чоң китептерден. Анан ошол китептен кичине кыскартып үзүндү чыгардык. Эми буюрса бул үзүндүнү окуган адамдар сөзсүз түрдө тиги чоң китепке кайрылат го деп ойлойм да. Азыр заман талабы ачык түрдө сүрөт жок турбайбы деп кайра жагып абдан жакшы агай, маектин алканына жакшы нерселерди айтып калдыңыз. Чын эле ушул кыргыз үчүн күн тарыхы болбой эл болбойт дейт. Чын эле ушул тастыктап жүрөсүз, ийгиликтерди каалайбыз. Убакыт деген ушул экен.